татаал болду. Бирок мен 70 өлчөп бир кездим. Анткени ага чоң бир себептер болду. Мен үчүн эмне үчүн оор болду? Анткени мен 15 жылдан бери бул партияда туруктуу мүчө болгом. Мен ар бир активдүү атамекенчини жеке тааныйм. Жалпы атамекенчилер мен үчүн бир туугандай болгон. Мен ар бир атамекенчинин кайраттуулугун, алардын чечкиндүүлүгүн, алардын туруктуулугун, алардын бир атамекенге болгон патриоттук сезимдерин мен ар дайым сыйлачумун. Мен ошончу менен сыймыктанам азыр дагы. Мен атамекен партиясы менен ушул саясатка келип, азыркы саясий ийгиликтерим, эгерде саясий ийгиликтерим болсо, мен ушул атамекен партиясынан ушул саясий ийгиликтерге жетиштим деп мен ар дайым муну жүрөгүмдө сактайм. Бирок качандыр бир турмуш ушундай экен, бүгүнкүдөй окуялар болот экен. Мен уктасам, жаман түшүмдө дагы мындайды элестете алчу эмесмин. Эгерде бирөө мага ушундай болот деп бир көз ачык айтса, мен ишенбейт элем. Айтат элем, мындай болушу мүмкүн эмес. Эч качан мындай болбойт дейт. Бирок тилекке каршы ушундай чечим кабыл алууга туура келди. Бирок мен саясаттан кетпейм. Мен өзүм солчул либералмын. Солчул синтристик саясий көз караш деп коет. Мен ошол көз караштагы саясатчылар менен биргем. Мен саясатта болом. Лидер менен эмнеден улам? Кайсы маселеден улам? Бул биздин жеке маселе, ошондуктан мен аны айтпайм. Партиянын ичиндеги партиянын ичинде жок. Бийликте тарамында партиянын ичинде, фракциянын ичинде бизде ар дайым ынтымак болуп келген. Анткени атамекен бул бир идеология, намыс, бир чоң баалуулуктардын айланасында бириккен партия. Текебаев бул күчтүү саясатчы. Текебаев партиянын негиздөөчүсү. Текебаев алдына киши салдырбайт. Мыйзам чыгаруу жагында, ораторлук жагынан, харизма жагынан, уюштуруучулук жагынан, саясий комбинация жагынан. Эгерде ушул Кыргызстандын тарыхында Текебаевдин ролу абдан чоң. Күчтүү саясатчы катары. Мен Текебаевден көп нерсени үйрөндүм. Мен ошон үчүн ага өмүр бою ыраазы болом. Бирок азыркы биздин кадамдар эми ар башка болот. Кумир тутуп жүргөм дедиңиз да? Партиянын генералдык линиясы менен сиздин жеке не сотвори кумира деген бир изречение бар да. Не сотвори кумира деген бул менин чоң бир ошибкам мындай. Жаңылыштыгым ушул болгон да. Сотвори кумира дегендин мааниси бул өтө терең. Бул Кудай кыл болбо деген сөз да. Анткени Кудай башка деген. Сиздин кызматыңызды тапшырып бергениңизге карата Болот Шердин, Текебаевдин, Дүйшөнкул Чотоновдун жана башкалардын позициясы кандай болду? Мен алардын позициясын билбейм, эми алардын өзүлөрүнөн сураш керек. Сиздин оюңузча татыктуу ким сиздин ордуңузга кала турган лидерлер? Баары тең. Атамекендин фракциясынын ар бири татыктуу. Кимдер сунуштап атат өстө? Билбейм, мен эми ага кийлешпейм. Анткени мен азыр жыйналыш өтөм, ийгилик каалайм, жаңы жыл менен куттуктайм. Бирок лидер фракция баары бир Өмүрбек Чиркешев Текебаев айткан киши болуш керек. Бүгүн шайланабы же эмнени талкуулайсыңар? Эреже ошондой. Бүгүн эмнени талкуулайсыңар? Шайланабы жаңы лидер жыйында кандай? Билбейм, жок. Бир 2-3 күн керек, консультациялар жүрөт. Анан чечим кабылданат. На русском, пожалуйста. Дышание из-за чего? Может, на русском не надо? Надо, давайте. Ну давайте, Алмамбет Насырханович, да, почему? Я сегодня написал заявление ЦИК, ЦИК рассмотрел, и я сдал свой депутатский мандат. И кроме того, я вышел из состава партии Атамекен. Данное решение для меня было очень болезненным, тяжелым, поскольку я 15 лет служил в этой партии, я знаю каждого атамекенца, у меня есть отношения, личные отношения с каждым атамекенцем, то есть, активным атамекенцем. Я их
люблю и уважаю, они всегда будут в моем сердце. Им низкий поклон, они самые отважные, самые преданные и самые как бы, пропитанные патриотизмом люди Кыргызстана. Но, к сожалению, мне пришлось по собственному, как бы, по внутреннему убеждению принять такое нелегкое для меня решение. Поводом послужило наше разногласие с Текебаевым. Мотивы, ну как бы причины я говорить не буду. Возможно, когда-то в мемуарах напишу, когда-то. С большой политики я не уйду, не собираюсь уходить, потому что это я буду объединяться с левоцентристами. Я сам социал-либерал по своему политическому убеждению. Думаю, что я буду заниматься активной политикой. Что касается, ну, как бы мотивов, ну, моя ошибка в том, что я нарушил вот этот вот завет жизненный, да, не сотвори себе кумира. Это действительно, это больно, когда ты сотворил себе кумира. Но вы могли оставить мандат, Не, выйти из вот, партии? мои близкие говорили, что остаться мандат. Нет, это не по-мужски. Выйти из партии и остаться в фракции, это не по-мужски. Для меня, вот лично для меня, принципиально, это не по-мужски. Не, ну можно было бы не остаться во фракции, но остаться Я в вообще партии. Свободным, как Джана Ракаев, Можно допустим. было бы вообще остаться, но я считаю, что это не по-мужски. Это не принцип, это нельзя. Я пришел в парламент благодаря Атамекену. Я ушел с Атамекена, я оставил свой мант. Это нельзя так. Для меня это даже не обсуждается. Вопрос такой еще. Вместе с вами ушли несколько кандидатов в депутаты. Нет, они, Талант Узакбаев, Ташполот, они вышли. Сейчас пришел новый депутат, Нурбек Сатыгалиев. Он молодой перспективный парень, он был замминистром много лет, он атамекенец. Тем более, что он мой друг еще, мы с ним товарищи. Ну, тот вопрос он отдельный, а главный мотив это вот такие вот вещи. Восстановление отношений невозможно? Не, ну у меня с Текебаевым отношения всегда будут как бы дружеские, но не политическими соратниками мы уже не будем. Однозначно. Не будете. Да. И я объединяться с его как бы политическими врагами или оппонентами и политическими оппонентами Атамекена тоже принципиально не буду. Это тоже против моих правил. Кого считает Атамекен политическими врагами и оппонентами? Их много, их очень много. Ну, какие-то партии, конкретные сильные Нет, личности. ну это не политкорректно. Спасибо Все. большое. С Новым годом! С новым